Kanday, emne jañılıq? Uptuk tayım. A, silerde çi? Neçe gichüüzgö emdö jasattık. Biraz şırg olup, iğne sayılgan jeri kızarıp kalıptır. Ошондой болот экен. Ова, эмдөө жасалганда ушундай болот. Дарыгер кызарганы өз эле тарап, баланын чыргоолонгону өтүп кетет деди. Анын үстүнө мен дайыма дарыгер менен байланыштамын. Эгерде сизди эмдөөгө байланыштуу суроолор жаралса, үй бүлөлүк дарыгериңизге кайрылыңыз. Эмдөө сиздин балаңызды коргойт.